Тура 3 күндөн кийин Кыргызстанда жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо өтөт. Бул жолку добуш берүү жаңы система менен уюштурулат. Жарандын манжайызы, жүзү, өздүгүн аныктаган документи да сканерден өтүп, аппараттын жардамында добуш берилет. Мындан тышкары, шайлоо жүргөн бардык тилкелерге видео байкоо коюлган. Өнүктүк учурундагы бардык процесс борбордук шайлоо комиссиясынын мекемесинде онлайн көрсөтүлүп турат. Бардык колдонулуп аткан программалар жана биздин жабдуулар баары жаңыланды, анткени көп жылдан бери колдонулуп аткан. Ал жөнөкөй эле жаңыланган жок, алар жана функционалдуу бир жакшыртуу модернизацияланып, анан бүгүн министрлер кабинетинин колдоосу менен, президенттин колдоосу менен толугу менен жаңыланып атат да. Анан бул жерде идентификация аппараты көп функционалдуу мындай аппарат болот. Автоматтык эсептөөчү урналар баарына белгилүү, ошону эле колдонобуз, бирок алдагы жанагы ички аппарат системасы толугу менен модернизациядан өттү. Ал мындай батыраак иштейт, мындай жеңилирээк иштейт. Бул жерде бир чоң жаңылык бул идентификациядан ийгиликтүү өткөн шайлоочу ушул шайлоо участкасында бюллетендерди алат. Ошол жанагы жаңы аппараттарыбыз идентификациядан дагы өткөрүп, бюллетенди дагы басып берет. Ушул тапта борбордук шайлоо комиссиясынан ыктыярдуу жарандар байкоочу катары каттоодон өтүүдө. Эми алар шайлоо күнү добуш берүү жараянына көз салышат. Ошондой эле добуштарды санап, алардын жыйынтыгын аныкташат. 18 жаштан өткөн каалаган жаран өз ыктыяры менен байкоочу болсо болот. Атайын, мисалы ошо участкалык шайлоо комиссиясында атайын комиссиянын төрагалары көрсөтүп берген ылайыктуу жерлерге отуруп шайлоо добуш берүү процессин мониторинг кылып байкап отурушат да. Ал жерде мисалы жана биздин шайлоочулар келип биометрикадан койгондо телевизордон экрандан чыгат да, анан ушул жаран келдиби деп карап турат да. Анан көбүнесе ошол участкалык шайлоо комиссиясына ошол тиешелүү жарандарды алышат да. Ошо элди тааныган, ушул биздин айылдын же болбосо биздин кварталдын тургундары келип атат деп карап турат. Анан участкалык шайлоо комиссиянын мүчөлөрү кандай иш алып барып атат, жана андай чучук улак менен тандап алып атышабы өздөрүнүн ар бир иш аракеттерин, жеке эле ошол участкалык шайлоо комиссиясынын тышкаркы ошол айлана чөйрөдө да чыгып караса болот, жана андай машинелер менен ташып келип атабы, добуштарды сатып алып атабы, же кандай бир иш аракеттер болуп аткандарын иш. Юрист, студент, жеке ишкер, булардын ар биринин кызматы ар башка болгону менен 17 ноябрь күнү бирдей иште аткарат. Ыктыярдуу түрдө чогулган бул жарандар бүгүн байкоочулардын укук милдеттерин үйрөткөн окуудан өтүштү. Борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрү жалпы шайлоо боюнча маалымат, ошондой эле ушул кандай тартипте шайлоо өтүш керек экени жөнүндө кеңири маалымат беребиз. Андан тышкары ошол байкоочулардын кандай иш аракеттерге баруусуна, кандайдыр бир мыйзам бузууларды байкап калган болсо, биринчи кадамдары кандай болуш керек, ошол мыйзам бузууларды кандай кылып активировать этиш керек, анан эми кайсы комиссияга кайрылыш керек, анан ошол баягы тартибин, арыз берүүнүн дагы тартибин, жол жобосун кеңири айтып беребиз, буюрса. Ыктыярчылардын ишин тартипке салып, жоопкерчилигин белгилеген мындай семинарлар ар шайлоодо борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан уюштурулат. Бүгүнкү окутууга партиялар, коомдук уюмдар сунуштаган байкоочулар катышууда. Буга чейин алдыдагы шайлоого карата президент кайрылуу жасаган. Ал өнүктүк учурунда добуштар уурдалат, шайлоонун жыйынтыгы бурмаланат дегенге кыпындай да негиз жок экенин билдирип, жарандарды шайлоого жигердүү катышууга үндөгөн. Өлкө башчынын сөзүн бүгүн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев да кубаттап, шайлоо айкын өтүшү үчүн бардык шарттар каралганын, бир гана жоопкерчилик шайлоочулар менен талапкерлерде турганын белгиледи. Мына шайлоочуларга да кайрылып айтып коеюн, 17 ноябрь күнү жергиликтүү кеңештерге шайлоолор болот. Ушул жерде биз колубуздан келген бардык маселени чечкенге аракет кылдык. Мамлекет тарабынан шайлоону таза өткөрүүгө, шайлоодо ошол бараткан кандидаттарды текшердик, партияларды текшердик. Кандидаттардын арасынан республика боюнча регистрация болуп кетип аткан кандидаттардын арасынан бир 30 кандидатты кайра кайтарып алдырттык. Себеби алардын уюшкан кылмыштуу топторго же болбосо мурда кийин жасалган кылмыштарга тиешеси бардыгы үчүн. Мамлекеттик органда иштеген, кызматкерлер, силерге да кайрылып айтып коеюн. Бирөөңөр бир партияга тартып же агитация кыла турган болсоңор, жоопко тартыласыңар. Өз добушуңарды бере бергиле каалаган адамга.
Бирок эч кандай партияга агитация кылбагыла. Мына мыйзам талабы ушундай. Буюрса ошо мыйзам талабында биз шайлоо өткөзөбүз деген ойдобуз. Мындан ары бардык шайлоолор ушундай болот. Бул жолку жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоо административдик аймактык реформанын негизинде ишке ашууда. Добуш берүү 33 шаарда, 231 айылда өтөт. Сезим Сагынбекова, Мирлан Жаныбеков, ЛТР, Бишкек.